Айпери Кубик кызы: "Мттбилем го, чиркин". Жаңырган жыл менен кошо ырчы Айпери Кубик кызы 12 жылдан бери хит ырларынан куралган попуррини сунуштамакчы. Бул тууралуу ырчы өзү кабарлады. Шок кыз кайра келди го буюрса. Менин 12 жылдан бери жараткан хиттеримден попурри жакында. Күйөрмандарым, менден жаңылыктарды күтүп жатасыздарбы? Мтт билем го, чиркин. Буюрса, баары алдыда. Бул эмгектерди жаратуу үчүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Ильяс Абдыразаков иштеп жаткан учуру. Жакында жаңы эмгек, деп маалымдады ырчы. Эскерте кетсек, ырчы Айпери Кубик кызы Даян, Раян аттуу эки уулдун апасы. Ырчылыктан тышкары ишкерлик менен алектенет жана социалдык тармактагы баракчасында катталгандардын саны 1 миллиондон ашык болгон кыргыз ырчыларынан бири. Маалымат булагы: Заман чегит kg. Белгилүү ырчы Анжелика Кайратова күнү-түн иштеген өзгөчө салон ачат. Бул тууралуу ал өзү билдирди. Бардыгы жашыруун сырды жакшы көрүшөт. Алардын бирин ачайын. Жаңы уникалдуу, күнү-түн иштеген Айым Стайл салонуна кесипкөй, таланттуу чеберлерди топтоп жатам, деп маалымдады ырчы Айым. Ырчынын айтымында, аталган салондо сулуулук боюнча бардык теле кызматтары көрсөтүлөт жана анда иштегендер үчүн эң ыңгайлуу шарттар түзүлөт. Белгилей кетсек, Анжелика Кайратова ырчы гана эмес, алып баруучу, реалити долбоорлордун автору, Айым Стайл борборунун негиздөөчүсү, актриса жана продюсер катарында иш алып барып келет. Маалымат булагы: Заман чегит kg.